Асхат кызы. Апа, айтып. Элимдин чыган балдарын Кыдыр акем колдосун, элимди тынчтык орлосун, эл үйүшкендер болбосун. Жаттын жаласынан сактасын, душмандын баласынан сактасын, жамандын көзүнөн сактасын, жамандын сөзүнөн сактасын. Жолуңар Кыдыр, колдогонуңар Кыдыр, жолуңар шыдыр болсун, алтындарым. Өмүрүңөр узун болсун. Тилеген тилектериңерге жеткиле, алтындарым. Эли журтуң колдосун, балам. Элиңе кайрымдуу бала бол, алтыным. Ушул тилегиң кабыл болуп, ушунча элдин батасы тийсин, балам. Узак өмүр сүр. Ушунча элдин дубасына Аскатка узак өмүр каалайм. Аскатым, айналайын балам. Ушунча элдин батасы тийип, элиңди колдогон, жөлөгөн, таяган төрөлөр менен тең бол, эл журтуңа бел бол, балакетиң алайын. Оомийин. Келе, Милише, өзүң да бир тоңдон келдиң эми. Оомийин. Касиеттүү Кыдыр аке, сиздин бизге айтып кеткен насааттарыңыз менен жашап келебиз. «Туура бийде тууган жок, тууганды бийде ыйман жок» деген сөзүңүз, «Урушпай ажырашкан уялбай саламдашат» деп айтканыңыз, сиздин «Жашоо деген төрдөн көргө чейин эле болот, балдарым, байлык мурас эмес, кедейлик уят эмес» деген сөзүңүз, «Байлык бар бойдон, жокчулук жок бойдон турбайт, өөдөлү дүйнө ушундай» деген сөздөрүңүз кедей кембалдарга дем берет, байларга насип берет. Ушу сиздин тукумуңуздан чоң казатка, болуштукка аттанып аткан өз тукумуңуз Аскат балаңызды колдоп коюңуз. Аскаттын башына бак консун, алдына так консун, жолу шыдыр болсун, жолдошу Кыдыр болсун, эли сыйлап турсун, тулпары туйлап турсун. Кыдыр аке колдоп, Кыдыр акедей эл башкарган, жур башкарган, кыргыздын намысына жараган адилеттүү инсан болсун. Оомийин. Баракелде. Пенденин сөзүндө периштенин кулагында дейт. Баракелде.